ксерокопии паспорта нужно, оказывается, вот, грубо говоря, таких делов, да, как сделать, ничего не подписывая. Бул Александр Лапикин, Чүй облусундагы Александровка айылынын оргтехника оңдоо менен алектенген 28 жаштагы тургуну. Анын кичинекей уулу жана мугалим болуп иштеген жубайы бар. Мындан тышкары Александрдын салык кызматынын алдында миллиондогон сом карызы да бар. Күндөрдүн биринде ага салыкчылар телефон чалып, анын мамлекетке 50 миллион сомдон ашык карызы бар экенин айтышкан. Это было осенью, возможно, в 22 году. Мне позвонили первый раз налоговой. На тебе, грубо говоря, большой налог, и его нужно как оплатить, наверное. Я, наверное, грубо говоря, не обратил на это внимание, немножко в шоке был. А потом, и, по-моему, опять через время, то есть в этот же день, мне позвонил уже другой сотрудник, и я уже понимаю, что это действительно не шутки. Көрсө Александрдын паспорту менен ИП ачып, Кыргызстандан Орусияга товар ташып жүрүшкөн экен. Буга күнөөлүүлөр соттолуп, мамлекетке келтирилген сумманы төлөп беришкен. Бирок салык кызматы Лапикин баары бир 10 миллион сомдон ашык туумду төлөшү керектигин билдирүүдө. Если скажут взыскать 14 миллионов, это реально, это не, опять же, это не 140 тысяч сомов, да я бы уже сам бы заплатил, уже бы и все есть. Но это уже, действительно, это уже второй год, считай, продолжается. Просто хочется спокойно работать, потому что это как ипотека, да. Это, считаю, всю жизнь, это реально 30-40 лет. Вот эти 14 миллионов, это реально очень большая сумма. 2021 жайында Лапикиндин досторунун бири жүк ташуу үчүн анын документтери менен ишкана ачууну сунуштаган. Бул үчүн ага 3000 сом берүүнү убадалаган. Ал кезде Александр үчүн бул жакшы эле сумма болчу. 13 августта достор Сокулук райондук салык бөлүмүнүн жанынан жолуккан. Бирок керектүү бланктар жок болгондуктан алар ИП ача алышкан эмес. Ал жерде бир нече саат жүргөндөн кийин Александр тааныштарына паспортунун көчүрмөсүн калтырып, өзү үйүнө кеткен. Кийин ал досуна бир нече жолу телефон чалып иштер кандай болуп жатканын сураган. Тиги ишкана ачылбай калганын айтып, убадалаган акчаны берген эмес. А бир жылдан кийин Александр салык кызматына 52 миллион сом карызы бар экенин билген. Көрсө анын документтери менен ишкана ачып, Кыргызстандан Орусияга товар ташышкан экен. Мне никто ничего не звонил. Единственное, вот с налоговой, да, мне позвонили, и все это, да, началось. Единственное, они мне посоветовали, налоговая, как обратиться в долг. Я не помню, в общем, они сказали мне в Достек обратиться. Это вот та компания, да, грубо говоря, которая электронная подпись, Рутокен, да, вот эту штучку выдает. Я, недолго думая, на следующий день я поехал к ним. То есть взял свой паспорт, положил паспорт, хотел бы узнать, есть ли что-то на меня вообще. И они мне показали то, что да, меня открыли, то есть ИП, да, сама флешка, Рутокен, там 1 штук, да, как бы ксерокопия паспорта того человека, кто это все, грубо говоря, на меня и делал. Когда мне показали, то есть, документы, да, что там 500 миллионов было, да, то есть перевезено товары, я, честно, особо не знал. Я прям реально удивился, что это вот так. 2023 жылы октябрда Бишкектин 1-май райондук соту салык кызматкери Нурайзиз Сатикановго карата өкүм чыгарган. Ал Александрдын өзүнө билдирбестен анын атынан ИП ачууга көмөктөшкөн. Сатиканов документтерди жасалмалоого жана өзгөчө ири өлчөмдө салык төлөөдөн качууга көмөктөшүүгө күнөөлүү деп табылган. Бирок ал абакка камалган эмес, анын абак мөөнөтү 3 жылдык пробацияга алмаштырылган. Электрондук кол тамгаларды берген Доктек Групп компаниясынын өкүлү сотто документтерди тариздөө менен адатта 2 кызматкер алар ишкерлерден толгон токой документтерди сурап, баарын кылдат текшерип чыгаарын айткан. Бирок Сатиканов электрондук кол тамга алуу үчүн көтөрүп барган ишеним катка Александр кол койгон эмес, болгону ИП Лапикин деген гана мөөр басылган. Ал мөөрдү да кимдир бирөө Александрдын атынан жасап бергендей. Налоговые органы пошли по короткому пути, хотя имеется уголовное дело, у них Лапикин зарегистрирован как налогоплательщик. Они не стали разбираться, кто здесь виновен, не виновен. Просто с него взыскивают.
2024 жылы августта Чүй облустук соду салык кызматынын доо арызын карап, Лапикинди 10 миллион сом өлчөмдөгү салык туумун төлөөгө милдеттендирген чечим чыгарган. Ошол эле маалда салык органынын дагы 4 миллион сом төлөтүү талабын канааттандырган эмес. Сот буга Александрга ал карыз боюнча билдирүү келбегенин жүйө келтирген. Эми Александр бул чечим боюнча жогорку сотко кайрылууга аракет кылууда. Просто выполняет, возможно, свою работу. Сейчас кого-то осуждать, что вот это они все виноваты, да, там, типа, блин, вытащите меня, самое главное, да, из этой ситуации. Нет, я сам виноват, не спорю, что ксерокопию паспорта, ну, просто задуматься, да, вот каждый человек действительно может ксерокопию паспорта, да, как, ну, многие, да, передают ксерокопию паспорта, там, где-то по работе, где-то что-то в банк, каждый может оказаться в такой ситуации, действительно. Просто хочется, вот, как это, чтобы все по закону, это как, хочется уже кредит взять в кровать, на кровати хочется спать.